Ооруп калыптыр мындай. Ооруп калыптыр. Мындай. Кача албайт бул. Кача албайт, э? Машинага салып алып барып эметели. Эй, жөн, жөн. Качып. Эй, буну эмне кыласыңар? Каяка? Ооруп калыптыр. Эй, кой, эй. Ылдый алып барып ташып беребиз. Кимге? Калыптыр. Тарт, тарт, эй, жек. Ооруп калган бе? Ооруп калыптыр, ооруп калыптыр. Улак экен, э? Улак экен. Ташып коюш керек. Температура. Бүгүн канчасы? Бүгүн 28-и, жер үй алтында жүрөбүз. Азыр ушул жактан улак кармалыптыр, өйдөңкү шкаладан. Мына азыр биз ветеринар ким текшерип аткан? Мамбет уулу Талант карап атат, осмотр кылып атат улакты. Жер үйдөн кармалган улак, ушу оорутчан деп бир признак кылып аткан. Анан биз бир сыйра азыр текшеребиз. Бул жерде турат биздин сотрудниктер. Мына Талас районунун инспектору Кутманов Анарбек жана берин экологу Максат Базарбаев, ушулар аркылуу ушул улакты Талас өкүлчүлүгүнө тапшырып атат азыр. В данное время. Кудай буюрса, Бишкекке жөнөтөбүз. Азыр бул жерде өткөрө кабыл алууну кылабыз улакты. Кандай улак экен, состояниясын баарын карап атабыз. Азыр улакты апарат экен. Аны объяснить жазып жүрбөйлү, качып кетсе. Колман түшүп кетти, коркпой. Аны потом докажешь, что. Мына кармаган бала өзү. Мына бизге азыр өткөрүп берип атат. Биотүрлүүлүктү сактоо департаментинин инспекторуна жана корукчуларына өткөрүп атат. Мына берин сотрудниктер бүт аралашып атабыз. Ушу жакшы, ушулар кармап бизге азыр өткөрүп атат. Биз муну Кудай буюрса Бишкекке жөнөткөнгө аракет кылабыз. Вот приехали сдать козленка в Караколский приют. Сейчас его заберут.